Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ынтымак телеканалында бир аз тыныгуудан соң кайрадан Чарпелек программасы жана мен Расул Абазбеков анын алып баруучусу. Биз өз көрсөтүүлөрүбүздө коомдук актуалдуу жана кызыгууну жараткан суроо маселелерди талкуулайбыз. Учурда кыргыз коомчулугунда көп аял алуу маселеси кайрадан талкууга алынып, бул ишти туура дегендер да, аны жектегендер да болуп, эки жээкке бөлүнүп кым-куут түшүп эле калдык. Албетте бул коомдук талкуу резонанс көйгөй биздин коомдо бар экендигин дагы бир ирет көрсөттү. Бирок ал кандай чечилиши керек деген суроо ачык бойдон калды. Жана дагы бир топко чейин анын бир жаңсыл болушу кыйындай. Демек биздин бүгүнкү темабыз көп аял алуу маселеби деп аталмакчы, жана биз студиянын коноктору менен бул жөнүндөгү суроо маселелерди сүйлөшкөнгө аракет жасайбыз. Чарпелектин бүгүнкү коноктору Аалымдар кеңешинин мүчөсү, теология илимдеринин доктору Ниязалы Арипов. Жана ошондой эле Калктын айрылуу катмарын коргоо жана өнүктүрүү коомдук фондунун жетекчиси Эшмуратова Зейнеп. Урматтуу коноктор, биздин студиябызга куш келипсиздер. Алгач эле биз атайын топ тартып келген сюжетке көңүлүңүздөрдү бурсак, андан кийин көрсөтүүбүздү баштайбыз. Интернетте мурдагы муфти, Аалымдар кеңешинин мүчөсү Чубак-Ажы Жалиловдун экинчи никеси боюнча видео тарады. Анда Жалилов жашы 30-дан ашкан жесирге нике кыйдыртып үйлөнгөнүн ачык айткан. Келинди никесине алганын ага боору ооруганы менен түшүндүргөн. Муну менен Тим калбай башка эркектерди да өзүнөн үлгү алууга чакырган. Мен үйлөндүм дагы, бирок ажырашкан жокмун байбичем менен. Бир аз капы болуп атат, бирок капы болгону менен мен ойлойм бардык ордуна келген. Капы болгон акысы бар, укугу бар, кызганга укугу бар. Мен үйлөндүм, ошол Туркияда бала багып иштеп жүргөн, турмуштан ошол күйөөсү өтүп кетип, жесир калган 30-дагы келинге үйлөндүм, 30-дан өткөн. Өзүм элге үлгү болуп берейин. Эгер мен баштабасам ким баштап берет? Мындай билдирүүдөн соң Кылым шамы укук коргоо борбору Бишкек шаардык прокуратурага кайрылуу жасаган. Уюмдун жетекчиси Азиза Абдрасулова Жалиловдун мыйзамды бузганына, башка жарандарды өзүнө үлгү алууга үндөгөнүнө укуктуу баа берилиши керек деп эсептейт. Ар бирибиз мыйзамды сыйлашыбыз керек. Мыйзамдын бузулганын билип туруп, унчукпай койсок, бардыгыбыз кылмышты жашырган болуп калабыз. Бул жерде ал башка жигиттерди дагы экиден аял алгандан коркпогула деп чакырып жатат. Бул өтө коркунучтуу чакырык. Башкаларды дагы мыйзам бузууга үндөп жатат. Кылмыш жаза кодексинин 153 беренесине ылайык эки же андан көп аял алгандар, башкача айтканда, жалпы чарба жүргүзүп, өз жубайынан сырткары башкасы менен чогуу жашагандар 2 жылга чейин эркинен ажыратууга каралган. Эки негизде караса болот да, эки негизде талкуулоо кылса болот. 153 статья менен иш козгойт деп караганда, ал жерде эки жагдай бар. Биринчисинде эки аял алуу, эки аял фактически бул мыйзамдын талаптарында көрсөтүлгөндөй, бул нике куәлигин алгандан кийин бул эки аял алдыга эсептелип калат. Ошол эле мезгилде экинчи жагынан да талкуулоо кылса болот. Ал жерде көрсөтүлүп турат, эки аял менен чогуу жашоо деп да көрсөтүп болот. Бул жактан алып караганда мыйзамдын башта айтканда законный лазейка деп коет. Мыйзамдын лазейкасы ушул жерде калып кеткен да. Кандай негизде болсо дагы иш козголсо же козгой койсо дагы боло турганга жатат. Социалдык тармактар аркылуу Чубак-Ажынын экинчи ирет үйлөнгөнүн колдогондор да арбын. Айтымдарында экинчи нике менен көптөгөн жесир же чет өлкөдө кыйынчылыкта жашап жаткан кыз келиндерди колдоого жакшы мүмкүнчүлүк бар. Ошондуктан көп аялдуулук мыйзамын кабыл алуу менен маселеге чектөө коюуга болот дешет талдоочулар. Мыйзамдаштырып, мыйзам менен чекит койбосо, бул нерсе уланып, анын кесепети жана да үй бүлөнүн бузулушуна алып келет, бири-бирин өлтүргөнгө алып келет. Ошон үчүн буну биз каалайбызбы, каалабайбызбы талкууга чыгарып туруп, анан кийин мыйзам менен чекит коюшубуз керек да. Ислам дининде жашоо шарты мыкты, өз турмушунан ашына алган адилеттүү эркектер өз аялынан сырткары дагы никеге турууга болот. Бирок анын өзүнө жараша жоопкерчилиги, талаптары бар. Себеби биз андай кадамды койбой турган болсок өкмөт тарабынан, биздин Кыргызстаныбызда ошондой адамдар аша чаап кетиши мүмкүн.
Буну окшогондорду алып, мисалы аял заттын укугун тебелеши мүмкүн. Кыргызстан светтик өлкө болгондуктан мыйзамда экинчи ирет үйлөнүү кылмыш катары саналат. Аялы туруп экинчи ирет нике күбөлүгүн алууга да тыюу салынган. Ал тапта Ички иштер министрлиги билдирүү таратып, чубак-ажыга каршы кылмыш иши козголбойт деп билдирди. Маалыматка караганда, экс муфти айтып жаткан экинчи нике расмий эмес болуп саналат. Ошондой эле тараптардын биринин арызы болмоюн милиция эч кандай чара көрө албайт. Эгерде экс муфтийдин мыйзамдуу жубайы арыз менен кайрылса гана, укук коргоо органдары териштирүү иштерин башташы мүмкүн. Бегима Асанова, Нурсултан Абдикерим уулу, Ынтымак. Урматтуу коноктор, биринчиден мен ыраазычылык билдирем. Биздин студиябызга келип, көрсөтүүгө катышып жаткандыгыңыздарга. Мына акыркы учурда, мына башында айткандай эле, көп аялуу алуу маселеси аябай чуулуу болуп, коомдо резонанс болуп кетти да. Бардыгы талкуулап, чоңу, кичүүсү, аялы, эркеги, чоң кызматтагысы, кичине кызматтагысы дегендей. Биздин коомдо бул мындай бардыгыбыз билип келгендей эле көйгөй болчу да. Менин байкоомдо, мен сезимдеримдечи. Бирок ушул жолкусунда аябай эле катуу талкуудай, резонанс жаралгандай болуп кетти. Мындан бир 10 жыл мурда дагы болгон, мага да кайрылабыз. Мына ушул маселенин бүгүнкүдөй чуручуга айланып кетишине эмне себеп болду деп ойлойсуздар? Мына ушундан башталса, анан кийин дагы суроолорубуз бар. Кимден баштайбыз? Зайнеп эже, сизден баштайлы. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эгер мен өз оюмду айтып кетсем, мисалы үчүн бүгүнкү күндө көп аялдуулук, экинчи көп жолу никеге туруп үй бүлө куруу маселеси көп талкууланып кеткенинин себеби бул социалдык тармактын активдүү адамдар социалдык тармакка кирип, ошол социалдык тармактын негизинде көп эле маалымат, интернет аркылуу маалыматтын тез тарашы деген. Маалыматтар тез тарап кеткени үчүн ушул себеп болду деп да ойлойм да. Демек, азыр бүгүнкү күндөгү маалымат технологияларынын кандайдыр бир деңгээлде өсүү мезгилинде ошол тез таасирин тийгизди деп айтасыз. Ниязалы мырза, сиз кантип ойлойсуз? Туура жогоруда эжек айткандагы тууралыгы бар. Ошону эле менен бирге бул көп аял алуу маселеси бул турмуштун өзүндө бар маселе да. Мурдатан эле болуп келген, мурдагы коомдордо болгон, бир эле исламда эмес, исламдан башка дүйнөлүк диндердин ичинде да бул орун алган маселе. Ошондуктан бул бүгүнкү күнү биздин кандайдыр бир маалыматыбыз кеңейип, ошол динге болгон көз караштар бир аз активдешип, мына ошондуктан бул кандайдыр бир деңгээлде кызыгууну жараткандыктан келип чыкты деп ойлойм да мен. Коомдо бир аз мурдага караганда деле мындай кызыгуу бул маселеге арткандыгын да көрсөтүп турат деген ойду айтсак болот да. Демек, мен сизди туура түшүнгөн болсом, кандайдыр бир деңгээлде коом бул дискуссияга даяр эле деген нерсени айткыңыз келип атат да. Демек, коомдо бул көйгөй бар, аны талкуулогон учур келип жетти. Ошон үчүн бул өтө кызуу талкууга алынды дейт да. Зайнеп эже, бул ошол резонансты жараткан адамдын өзүнүн коомдогу ролу жана ордунда дагы көз карандыбы же андай эмеспи? Алда көз каранды болушу мүмкүн. Коомдо эгер үй бүлө маселеси, айрыкча жеке адамдын үй бүлөгө болгон мамилеси жана жалпы эле өзгөчө шарттагы талкуулоого туура келген үй бүлөлөрдүн шарттары талкууланып калышы бул учурдун талабы эле болуп калып атат да. Себеби мисалы үчүн ар кандай шарттар түрткү болушу мүмкүн. Биринчиден жанагы үй бүлөдөгү баалуулукту, наркты сезбей калган учурларда да болушу мүмкүн. Үй бүлөдөгү мамилелердин карым-катнашы жоопкерчиликсиз абалга келип калган учурда дагы бул маселелер чыгып кетиши мүмкүн. Туура, бул сиз бир аз тереңирээк карап атасыз. Дегеним, жанагы маалыматты баштаган адамдын өзүнүн ордунда дагы болсо. Мүмкүн мен бул жөнүндө айтсам, бул талкууга эч ким аралашпак эместир деген нерсени айткым келип атат да. Анан мына коомду айтып атабыз, Ниязалы мырза дагы айтты, бул биздин коомубузда бар, ал акырында биздин коомубузга кирди.
ага салт дагы бир эсе дин дагы таасирин тийгизди депчи. Анан көп аял алууга үндөгөндөр же болбосо ошол көп аял алуу аркылуу коомдогу маселелерди чечүүгө мүмкүн болот деген тараптардын бир эмеси бар да, Зейнеп эже, мен сизден сурагым келип атат да. Бир алардын аргументи бар. Алар айтышат, ушундай жалгыз бой жашаган аялдар, балларын өзү жалгыз бакканга мажбур болгон аялдар көп. Ошондуктан алардын социалдык маселесин жеңилдетүү үчүн буга дин дагы ошондой эме берет, нускама берет. Ошондуктан ушундай болгону туура, маселени чечебиз деп айтышат да. Анан мен сизден сурагым келип атат, мына коомдук фонддун өкүлү катары айтсаңыз. Негизи эле ошол кыргыз эми аталыш токол экен да. Токол деген статуска макул болуп жашаган аялдардын саны көппү? Алла деле ошол экинчи аял болуп жашаганга макул болгон аялдардын саны көппү? Чындап эле бул мен айтып аткан аргумент туура аргументпи же жөн эле шылтоо? Бул негизинен жөн эле шылтоо болушу мүмкүн. Сиздер айткан токол деген абалга түшүп калган адамдар даже биздин көпчүлүк аялдарыбыздын 1%-ында түзбөшү мүмкүн. Биринчиден. Экинчиден бул көп аял алуу же болбосо ушул башка бирөөгө экинчи аял болуп жашоо маселесин биздин коомубуз бир аз кабыл албай турат. Бул аялдардын, жеке аялдардын көз карашында айтып кетким келет. Себеби бул нерсеге түрткү болгон балким эркек адамдар болушу мүмкүн да, аялдар бул маселеге жалпы даяр эмес. Ар кандай адам эгер балалуу болгон болсо, үй бүлөгө дагы жоопкерчиликти, балага дагы жоопкерчиликти негизинен көбүрөөк аялдардын маселесине, аялдарга таандык болуп калган жерде, аялдар мен өзүм башка бирөөгө экинчи аял болуп барам деп ачык айтпашы мүмкүн. Айтууга да даяр эмес биздин коомдогу аялдар. Сиздин оюңуз боюнча демек токол болгонго даяр аялдардын саны өтө эле аз. Жок кесе. Жок кесе деп айткыңыз келет да. Нязам мырза, буга кандай карайсыз? Ушуну суроого. Мен оюмча бир аз башкачараак айтсам болот. Бул эки же андан ашык аял алууга уруксат маселеси биринчиде шариаттагы маселе бул. Диндин маселеси. Биз мусулман эл катары мындан бул маселеден таанышпыз. Бул биринчиден ошол бир эле эркектер эмес, аялдар да жалпы коомдо кайсы бир көйгөйдү чечүү үчүн ортого чыккан Алла Тааланын бир бизге жол көрсөтүүсү. Мунун баарыбызга маалым, билесиздер, социалдыктан баштап ошол демографиялык маселеге чейин, согуштук маселелерге чейин, тукум улоо маселесине кайрыла турган маселе бул чечип берүүчү ролду ээлеп атат. Ошол учурда бүгүн биз тана албайбыз, батыш коомунан абдан таасирленип аткан коомбуз. Жаштар биздин батыш маданияты, батыштын өнүгүүсү, адеп аклагына чейин аябай таасир алып аткан учур. Биз ошол учурда биздин коом, жаштар таза жашоого умтулуп атат. Адал ак жол менен жашоого умтулуп атат. Исламда ошол мусулман бир адам айтайлы көңүлдөш күтүүгө жол берилбейт. Көңүлдөш күтүүгө жол берилбейт. Ошол эр күйөөсүнөн ажырап калган курагы жаш эле кыз келиндер кандайдыр бир көңүлдөш туура эмес жолго кетип калбасын дегендин дагы алдын алган маселе бар бул жерде. Бул өңүттөн караганыбызда бул аялдарга багытталган дагы бир топ маселени чечип берүүгө өзүнүн оролуга ээ маселе да. Андан кийин айтайлы, мына бүгүнкү күнү ар бир эл, ар бир өлкө өзүнүн элинин саны менен сыймыктанат жана кээде ошону бир дүйнөдө ошону менен бир салмак басып өзүн көрсөтө алат да. Тукум кылуу маселесинде бар. Мисалы, биздин динибиз ажырашууну жаман көрөт, жек көрөт. Бир аял менен жашап аткан бир үй бүлө, эркек күн келип ошол тукум калтыралганга мүмкүнчүлүк жок болуп калган болсо, мына ошол аял кишине байланыштуу маселе болсо, ажырашпай туруп дагы бир ак никеге туруп ошо тукум улоо мүмкүнчүлүгүгө ээ болсо деген маселени чечип берет. Мына дагы бир нерсени айтыш керек. Мурда кылымдарда кандай согуш болуп келген болсо, ошол мезгилде да эркектер көп кырылып калган. Бүгүнкү күн дагы заманбап мезгилде эле
айтайлы согуш болгон жерде эң кароосуз калган кимдер? Бул аял зат, аяр коомдун аяр өкүлдөрү болгон аял заты, жаш балдар, карлар болуп калып атат да. Мына ошол мезгилде дагы аялдардын бир камкордукка, бир колдоого муктаж экендиги чечилип атат дин көз карашы менен каралганда. Аны биз токол дегенде мындай көз караш бар да, туура эжеке туура айтты. Биздин үрп адат, маданиятыбыз бир аз олку-солку болуп турат. Кээде тарых өңүттөн карасак бул маселе бар экендиги, кээде коом кабыл албагандай көрүнөт. Бирок көмүскөдө бул жашап атат. Көмүскөдө бир бар маселе. Муну эч кимибиз тана албайбыз. Бирок тана албагандай түр көрсөткөнүбүз менен турмуштун чындыгы муну көрсөтүп коюп атат бир жерге алып келип. Мына ушундай мезгилде, демек бар нерсени легалдаштырыш керек деген. Бар нерсени биз өзүнүн адресин ага аныктаманы туура беришибиз керек. Мындан биз кандайдыр чочуп, бул баардык эркек эки аял алып кеткен деген мааниге да буруштун кажети жок. Мунун шарттары туура түшүнүлгөндө, бул деги эле адамзатка байланыштуу бир маселени, көйгөйдү чечип бергенге болгон уруксат катары. Ага кеңири кылып айтып берди Ниязалы ажы, кандай болгон учурларда үйрөнсө болот депчи. Анан мен суроону түзө эле берейин деп атам да. Кыздарыбыз аябай кыйналып жатат, сыртта иштешип атат. Башка улуттун өкүлдөрүнүн турмушка чыкканга мажбур. Демек, ошондуктан кандайдыр бир деңгээлде соопчулук кылып үйлөнүш керек деген позицияга кандай карайсыз? Мен мисалы үчүн диний мамилелер никеге, үй бүлөгө байланыштуу диний көз караштар укуктук мааниге эмес да. Бизде Кыргыз Республикасында никеге карата, үй бүлө мамилелерине карата бир эле мыйзам бар. Ал мыйзамда бул агай айткан сунуштар азырынча укукка ээ эмес, каралган да эмес. Эгер биз үй бүлө куруу маселесин же болбосо үй бүлөгө караштуу башка тараптарды карасак, мисалы үчүн үй бүлөгө тиешелүү социалдык экономикалык абалды же үй бүлөнүн өзүнүн жашоо шарттарын карасак, сиздер айткан сунуштар болгон учурда үй бүлөдө жоопкерчилик болбой калышы мүмкүн да, үй бүлөгө карата. Анан биздин социалдык экономикалык абалыбызда көп пайызда калк айыл жергесинде жашайт да. Айыл жергесинде жашаган үй бүлөлөрдө социалдык экономикалык абалдын өтө төмөн болгон жерлери көбүрөөк. Ошол көз карашта биз бул нерсеге мен бир аз макул болбой келем да. Урматтуу коноктор, бизде экспресс сурамжылоо бар. Атайын рубрикабыз. Биз шаардыктарга, шаардын конокторуна суроо менен кайрылганбыз. Сурообуздун маңызы мындай: көп аял алуу маселесине кандай карайсыздар? Оңбу же терспи? Эмне үчүн деген? Ошого көңүлүңүздөрдү бурсак, андан кийин маекти улантабыз. Бир аял багылып айткандай андай жолду запрещать этиш керек да. Көрүнгөн кыздарды алып коюшуп, көчөгө коюп, же үйү жок, же жайы жок, же бала чакасын бага албагандар жүрбөйбү? Мүмкүнчүлүгү жок алганга. Эми бардыгы буяктагы тууган уругу деле, анын бала чакасы деле мурунку капа болот да баары. Көп аял алганга уруксат эмнеге берилиш керек? Берилбеш керек, бизде закон бар да. Жакшы кампор неме болбой, депрессияга чалдыгат аялдар. Ошондуктан каршымын. Менин оюмча берилиш керек уруксат. Чүнкү ушундай болсо көп бекарчы аялдар, эр жок аялдар бар, жалгыз аялдар бар. Şu ayollarga qo'shimcha ish bo'ladi, qo'shimcha oilasini boqqani yaxshi bo'ladi. Өзүндай шарты, состояниясы кандай. Ошондой болсо анан өздөрү чечет эми. Мен бирөөнү алса болот, албаса болбойт деп бирөөнүн эмесин айта албайм да. Экинчи аял алганга бербеш керек. Неге дегенде ал аял үмүт менен тиет да. Мен оюмча биринчиден адам укугун болуш керек. Мен оюмча ар бир эле адам, ар бир эле аял ошол бир күйөөгө же бир аялга укуктуу деп ойлойм. Бир аял менен до конца жашаш керек да өмүр бою. Бала чакалуу болуп, ошо. Каршымын мен. Бир аял менен аял өлсө, пожалуйста алсын. Аял тирүү, мен каршымын. Урматтуу коноктор, мынакей маегибизден ары улантсак, Ниязалы ажы, мына Куранда айтылат, Ан-Ниса сүрөсүндө 129 аятта айтылат экен. Эгерде силер адилеттүү боло ала тургандыгыңардан шегиңер бар болсо, анда бирөө менен эле
жашагыла. Мен мындай эркин которуп атам да, байым өзгө кечирсин. Бирок дейт, силер эч качан баарына бирдей калыс боло албайсыңар деп айтыптыр да. Жалпы мааниси ушундай да, жалпы мааниси ушундай. Эгерде адилет калыс боло ала тургандыгыңардан шегиңер болсо, анда бирөө менен жашагыла. Бирок силер эч качан адилет боло албайсыңар деп айтыптыр да. Ушуга кичине түшүндүрмө берсеңиз кыска. Ниса сүрөсүндө эки жерде өтүлөт. Көп экинчи, үчүнчү аялга уруксат берүү маселеси. Биринчи, үчүнчү аятта айтылат, адилеттүү кескин түрдө шарт коюлат. Ошол адилеттүүлүктү сактай алсаңар, анда уруксат катары каралып атат. Бирок адилеттүүлүккө көзүңөр жетпесе, анда эң жакшысы жалгыз аял менен үй бүлө күтүп, ошону турмушка көргүлө деген маселе турат. Анан бул жерде биринчи Ниса сүрөсүнүн 3-чү аятында биздин Куран чечмелөөчү алымдарыбыздын салттуу көз карашы ушул. Бул жердеги адилеттүүлүк физикалык адилеттүүлүк, теңдүүлүк. Бирдей убакыт бөлөсүз, бирдей материалдык мүмкүнчүлүктөр бирдей караш керек. Шарттарын бирдей түзүш керек. Муну жөнөкөйдөн жогоруга карап бирдей деп кете беребиз. Муну сактабасаңыз, аятта айтып атат, күнөөгө батасыңар дейт. Күнөөгө баткандан көрө дейт, муну баарынын колунан келбейт. Муну колунан келгендин иши деп атат. Эгер колуңардан келсе, макул уруксат, зарылдыктар келип чыкса. А кийинки аятта айтып атат, кийинки аятта адилет боло албайсыңар эч качан аялдардын ортосунда деп атат. Ал жерде ошол көңүлдү тең кармай албайсыңар деп атат. Себеби акыл менен биз көңүлдү, жүрөктү башкара албайт экенбиз. Кайсы бир көңүлүбүз, бирок ал аяттын контекстинде ушула маани жатат. Тең эмес экенмин деп эле бирөөсүн ыктап кетпегин эч качан дейт. Ал өмүрү аракет кылып теңдикке умтулуп, жүрөгүңөрдү билем, тең бөлө албайсыңар, бирок бул силерге жоопкер эмессиңер бул маселеде. Өзүңөрдү кыйнабагыла, бирок жоопкер эмес экенбиз деп да таштап койбо, умтулуп жашагын деген аятта бул. Түшүндүм. Зинежи, Кыргызстандын конституциясы тыюу салат көп аял алганга. Кылмыш жаза кодекси адашпасам 153-чү беренесинде 2 же андан көп аял алганга эгер алган болсо, далилденсе 2 жылга чейин мөөнөтүнөн ажыратылат деп, эркиндигинен ажыратылат деп жазып турат. Кыргыз тарыхында бул статья иштеген учурду билесизби, билбейсизби? Жок, бизде эми Кыргыз Республикасынын биздин жашоо шартыбызды кадимки күндө карасак, бул кылмыш жаза кодексинин 153-чү статьясы иштебей атат. Биз ушуга чейин уккан жокпуз. Болгондо эми практика болгон жок да, бул боюнча 2 жылга камалып кетиптир деп. Ал эми никени токтотуу өзү үй бүлө кодексинин 22-чи статьясынан 24-чү статьясына чейин атайын мыйзамдуу болуш керек. Анан жанагы көп аялдуулук дегениңиздерде такыр ушул мыйзамга да баш ийбеген жакта бизде көбүнчө үй бүлөлөр граждандык нике менен жашаган учурлары болуп атат дагы. Негизинен биздин өзү негизги мыйзамыбыз үй бүлө кодекси дагы толук түрдө сакталбаган учурлары болуп калып атат да. Түшүндүм. Эгерде ал берене иштебесе, ал вообще иштебей тур, эми такыр иштебей жаткан берене болсо, коомубузда бул күндөн күнгө көбөйүп баратса, аны мүмкүн аны кылмыш катары кароодон баш тартып, мыйзамдык жактан карап коюуга мезгил жеттиби, жетпедиби? Кандай карайсыздар? Анткени мына Марат Кайыпов мурдагы юстиция министри дагы өз убагында бул маселени козгоп, бир топ будуңчаң болгон да. Акыры аны коомчулук катуу каршы чыгып, алдырып салганда, бирок эми айтып атабыз да, бул иштебей атат. Же иштеп атат, билбейм. Ушуну эгер эми кантип ойлойсуз? Мыйзам жакшы жазылышы мүмкүн, мыйзам жакшы чек коюшу мүмкүн, бирок аны аткаруу боюнча көзөмөлдү албаган учурда ал мыйзамдын керектүү статьясы, керектүү жери жок эсе болуп калат да. Анан биз мисалы үчүн ошол мыйзамды эгер иштебеген мыйзам болгон болсо, мамлекеттик деңгээлде укук коргоо органдары аны иштете алганга күчү жетпеген учурда алар өздөрү сунуш бериш керек. Муну жокко чыгаралы депчи. Сиздин оюңузча, муну жокко чыгаруу керекпи, керек эмеспи? Керек, жокко чыгарыш керек. Иштебеген мыйзам болсо. Эгерде аны жокко чыгарсак, анда көп аял алганга жол түз бербейби? Элдин баары жашырынбай асына чыкпайбы? Сиз Жок, андан көрө мына биздин ар бир атуулдук, граждандык позициябызды алган болсок,
эгер ошондой эле акчасы көп болуп кетип аткан болсо, башка бирөөгө боор ачып жардам берем деген болсо, бизде өлкөбүздө коомдун деңгээлинде башка сунуштарды көтөрүп чыксак болот. Үй жокко үй салып берели, баласын бага албай аткан болсо, анын мүмкүнчүлүгүн кеңейтели. Ошондой жактарга көңүл көбүрөөк бурсак. Кандай дейсиз? Бул эми ар бир мусулман катарындагы биз динди четке кагып кое албайбыз. Бул динибизде орун алган маселе. Алла Тааланын аятында орун алган маселе. Ошондуктан муну биз кээде жеңил ойлоп атабыз да, кээде эркектер мыйзамды алып койсо эле эркектер жапырт үйлөнүп кетет деп. Эгер диндин көз караш эрежеси эскертүүлөрүн эске алганда анын шарттарын караш керек. Ошо шарттарын тыкыр карай турган болсок, адилеттүүлүк деген айтканга жеңил, бирок рухий, моралдык жактан, материалдык жактан ал эле эмес. Ошол бир эмес эки үй бүлөнү багып кете алганга акыл эси жетиштүүбү жана башка бүт шарттарын караганыбызда бул белгилүү бир кандай десек, бир чектемелерди коюп, ошондой бир шарттарды эске алып түшүндүргөндө буга эч ким умтулуп деле кетпейт. Эгерде туура түшүнүп шарттарын билген болсо, ошол эле учурда бул Кудайдын жолундагы өтө чоң жоопкерчилик экендигин эскерткенде, эртең акыретке жооп бересиң. Бул бир эркектин кызыкчылыгы эмес бул. Бул аялга кандай үй бүлө керек болсо, эркекте ошондой шарттар келип чыкканда бирдей аял эркектин кандайдыр бир маселени чечүүгө багытталган нерсе экендигин биз өтө иманыбыз менен таразылап койгонубузда, бул ушундай деңгээлге жеткенде бул бизди коомду экиге бөлө турганчалык маселе болбош керек да. Себеби бир эркектин маселе эмес да бул. Же бир аялдын эле маселеси эмес. Бул коомдун маселеси, үй бүлөлүк маселе. Бүгүнкү күнү мына ким жашырабыз? Батышты туткан батыш коомчулугу өздөрү үй бүлөлүк маселеси өтө бекем деп айта албайбыз. Мына адеп ахлак жактан алганда өтө бекем деп айта албайбыз деп атат мына азыркы изилдөөлөр. Ошол эле учурда батыштагы биздин айрым жүрүм турумду адал эмес деп эсептелген батышта адал каралып атат. Жөнөкөй эле кадыресе каралып атат. Биздин менталитетибизде, биздин диний көз карашыбызда, инсандык жашообузда бул айрым маселелер өтө тыюу салынган. Аны биз кантип жашатып атабыз? Жашырын жол менен кетип атабыз. Мына ушул маселелерди шарттарын айтканда, коомдун сезими туура кабыл алганда, бул эч кимди кыжырат кылганчалык көтөрүүгө чыкпайт деп ойлойм. Эми мен бир жеке тоюмумда жанагы көп аял алуу бул кылмыш экенин деле көпчүлүк эркектер биле бербесе керек деп ойлоймун да. Азыр эми коомдо азыр резонанс болгондуктан эле бул мындай окшойт деп ойлонуп калды болуш керек. Анан бир мындай суроо, убактыбыз тилекке каршы аягына чыгып калды. Мына Алымдар кеңешинин мүчөлөрүнүн бирөөсү ушундай маселени айткандан кийин гана коомдук резонанс болуп кетти да. Анан менде ушул темага даярданып атып карасам, материалдар аябай эле көп экен бул боюнча. Анан биздин Ош шаардык кеңешинин депутаттарынын бирөөсү, фамилиясын айтпай эле коеюн, ачык эле айтыптыр, мен эки аял менен жашайм деп айтыптыр да. Анан сурагым келди, эмне үчүн ошол кишиге же башка бир ачык айткан адамдарга бул кылмыш козголуп, мындай бир будулчаң болбойт да. Эмне үчүн мыйзам бул эле азыр эле бул кишиге иштеп кетти деген суроону бергим келип атат да. Эми кадимки биздин коомубуздун жашообузда эми башкача бир көз караштыктарда адамдын азыркы коомдогу социалдык абалына карата дагы кээ бир тоскоолдуктар болуп калышы мүмкүн да. Ошондой социалдык абалына карата өзүнө өзү жол ачкан адамдардын категориясы да бар болуп калат да. Негизинен үй бүлөнү жекече ар кандай үй бүлөнүн мисалында карасак, үй бүлөнүн ичинде жоопкерчиликтер ордуна коюлбай келе жатат. Биз көп балалуу үй бүлөгө барабыз, жөнөкөй үй бүлөлөргө барабыз, жоопкерчилик жок. Көбүнчө эркектерде жоопкерчилик жок учурда үй бүлөнүн эмеси түйшүгү жалаң аялдарга түшүп калган учурлар болуп атат. Анда никенин кандай эмеси бар? Никеде айтат, толук кандуу жооп бересиң, эркек адам үй бүлөнү багат дейт. Нике институтундагы толук түшүнбөчүлүк болот. Ошондой нике институтун түшүнбөй, үй бүлөдөгү ич-ара мамилелерди түшүнбөй, чоң менен баланын ортосунда бизде келип эле биздин балдар эле жабыркап калып атат да. Рахмат, түшүндүм. Ушул эле суроо, кыска айтсаңыз. Эмне үчүн башкалар иштебей атат? Себеби дегенде бул жеке маселе да, үй бүлөлүк маселе. Муну кээде биз үгүт
үгүттөө катары кабылдап кеткенибизде резонанска айланып кетет экен да. Бул үгүттөлбөш керек анчейин. Себеби Кур'ан исламда маңызында бул ар кимдин шарты ар кандай да үй бүлөлүк маселеси. Жеке маселе. Анын ар ким бирдей эле тартып кете албай турган маселе. Ошон үчүн бул кандайдыр үгүт эмес, уруксат катары ар кимдин жеке шартынан келип чыккан зарлыктар катары каралганда бул көп эле коомдун көңүлүн бура турган нукка өтпөсө керек эле дейм. Ошондой болуш керек да, себеби ошо инсан менен эч ким инсан окшош эмес да. Бир инсандын үй бүлөсү экинчи инсан менен эч ким окшош эмес. Ушул жагынан болуш керек. Бүгүн биз өтө мындай аяр, өтө астейдил, эч кимди капа кылбай, өтө мындай интеллигенттүү сүйлөштүк. Сиздерге чоң рахмат. Бул сиздердин дагы өзүңүздөрдүн жеке сапаттарыңыздардан көз каранды болсо керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу менен биз көрсөтүүбүздү аягына чыгабыз. Бүгүнкү конокторду эсиңиздерге сала кетсем, Ниязалы Арипов мырза, алымдар кеңешинин мүчөсү, теологиянын доктору, теология факультетинин окутуучусу. Ошондой эле Калктын айырылуу катмарын коргоо жана өнүктүрүү коомдук фондунун жетекчиси Эшмуратова Зейнеп Тажиевна болушту. Дагы бир жолу сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушу менен Чарпалек көрсөтүүсүн бүгүнкү чыгыш аяктады. Бизди 2 жана 6 күндөрү Ынтымак телеканалынан көрүңүздөр. Сиздер менен мен Расул Абазбеков болдум. Чарпалек биз маалыматты жеткиребиз.